Спорт бул денсоолуктун мүлкү. Андыктан ага аяр кылдат мамиле жасайлы. Келиңиздер биргеликтен немесе аракетти баштайлы. Биз менен ажарлуу айым Айс болмокчу. Кутман таңыз менен. Саламатсыздарбы? Бүгүн аябай агитация болуп атат го. Бүт толку боюбузга арнала турган функционалдык кыймыл аракет жасайбыз дагы. Анан эң негизгиси биз дем алуудан баштайлы. Адаттагыдай эле капалапхати дем алуусу мурдубуздун тешикчелери менен тануулору менен иштейбиз дагы. Дем чыгарганда ичибизди жакшылап кысабыз, шашпайбыз. Дем алганда анча деле көңүл бурбай сөз менен өзүн угуна коебуз дагы. Кеттик, ритм менен темпти өзүңүзгө каалагандай өзүңүздүн угуна кое аласыз. Дем чыгарабыз, ичибизди кысабыз. Кеттик. Шапалак пати беле. Капалап хати. Кеттик. Алып баруучулар дем алгыча, мен айта кетейин. Бул дем алуу деген ички органдарды биринчиден ойготот дагы. Экинчиден болсо өпкөбүздүн толку боюн өпкөбүздүн бүт көлөмүн иштетет экен. Астында да болобу же артка болобу, бүт толку боюбуз менен кошо биз дем алуу менен ички органдарды ойготобуз. Кеттик. Демибизди жакшылап кысабыз да ичибизди тарта алабыз. Дем алабыз, дем албай турабыз, дем алып туруп кармап турабыз демибизди. Эң сонун эми тануулорду алмаштырып дем алалы кеттик. Тешикчелер өзүнчө иштейт. Бир таноого бир 10-15 жолу жазасаңыз жетиштүү болот. Кеттик. Дем чыгарып туруп кармап турабыз дагы, анан тешикчени алмаштырабыз. Кеттик. Дем чыгарабыз, кармайбыз. Дем алып атып чарчап калат деген эмне деген шумдук э. Туура дем алуу анткени чарчап калсаң туура дем алууга кирет болуш керек. Эң сонун дем алабыз дагы колубузду өйдө көтөрөбүз. Дем чыгарабыз. Ошондой эле дем алабыз, бирок сыртка карай дем алабыз. Дем чыгарабыз. Дем алганда төшүбүздү астыга тартабыз дагы. Дем чыгарганда тескерисинче омурткаларыбызды артка, далыбызды артка тартабыз. Дем алабыз. Дем чыгарабыз да кармап турабыз. Дем алабыз. Дем чыгарабыз. Дем алабыз. Эң сонун колубузду түшүрөбүз. Адаттагыдай эле ийнибизди өйдө көтөрөбүз дагы, бирок колубузду көтөрбөйбүз. Өйдө далыбыз менен кошо кыймыл аракет. Дем алууну унутпайбыз, дем алуу менен ичибизден ылдый баштайбыз дагы, дем чыгарганда өпкөдөн ылдый түшүрөбүз. Астыга. Дагы. Ийнибизди өйдөрөөк көтөрөбүз. Кулакка жеткизебиз дагы, анан далыбыз кыймыл аракетке келгидей. Эң сонун. Ушу менен кошо колубузду белибизге коебуз дагы, акырындык менен тизебизди өйдө көтөрөбүз. Кыймыл аракетти ылдый түшүрөбүз дагы, анан жазабыз э. Бутубузду ылдый түшүрөбүз, көтөрөбүз. Дагы. Эми астыга. Бул кичинекей кандай десем, булчуңдарды жылытууга, умурткаларды даярдоого. Алмаштырабыз. Сол бутубуз менен артка ылдый түшүрөбүз. Бел жак кыймылдабайт, бутубуз эле кыймыл аракетке кетет. Эми астыга. Дем алууну унутпайбыз. Демди ичибизден ылдый өйдө көтөрөбүз дагы, дем чыгарганда өпкөдөн ылдый. Дагы. Сен тура турбайбы? Унутасың го. Анткени бул жактагы сөөк омурткаларында кыймыл аракет аз болгондуктан ушундай мындай кандай десем көрүнүш келип атат э. Кырт кырт деген үндөр чыгат, үзүлүп кетпесин деп атам. Негизи тулку бойду жылдырбаш керек да, ошондо кыртылдан үн чыкпайт. Меники да башында ошондой үн чыкчу, ошондо бул эң туура дене ошол бойдон турат, болгону бут гана.
Алдыга кайра. Анан дем алууну унутпайбыз. Айзура эң туура айтат. Толкубойбуз кыймылдагандыкта. Айзура кыйын негизи. Белибизге деле бул кандай десем, жакшы нагрузка берет. Бул белибизди ичкери атат. Муну менен кошо толтура деген ички булчуңдар иштеп атат. Эми ошо менен кошо кыймыл аракетти баштайбыз. Астыга оң бутуңуз менен умтуласыз дагы. Барбы? Ылдыйраак түшөбүз. Эмне барбы? Кыймыл аракет барбы? Колубузду ылдый түшүрөбүз. Тескеринче, эгер астыңызда оң бутуңуз турса, ылдый жакка сол колуңузду коесуз. Анан оң колуңузду өйдө көтөрөсүз. Эң соң дем алабыз. Эгер буга чейин мындай эле биринчи аскер кыймылын жазып атканда эми колубузду кошуп коебуз. Ошондо далыбыз менен кошо жамбаш линиясынан баштап бүт иштейт, дем алабыз. Эгер таптакыр кыйындык болуп атса, тизеңизди ылдый жакка коесуз дагы ушул кыймыл аракетти чогуу жасап коесуз. Эң соң. Расул? Негизи эркектер ийилбейт, алар катуу болуш керек. Эркектер да ийилиш керек. Анткени кыймыл аракет менен ушул ийилүүдө кан жүгүртмө көбөйөт. Ийилчү жерден ийилиш керек. Өйдө көтөрүлөбүз. Ушул эле позицияда астыга. Эми бул статикалык кыймыл аракетте нагрузканын баары, жамбаш линиясы бир, колубуз астыга. Дагы кичине ылдыйраак түшүңүз, Расул. Жок, жамбаш линиясы өйдөрөөк, эң сонун. Кармайбыз, дем алабыз. Дагы. Ушу менен кошо эми колубузду кошуп коебуз. Астыга, анан өйдө көтөрүлөбүз. Астыга, колубузду кичине ылдый, анан артка кеттик. Эң сонун. Жылмаябыз. Көнүгүүлөрдү. Дем алабыз. Жок, жок, бере эле аракет кылам. Эмнеге дегенде, бирок жардам берет экен. Мен салмагым ошол бойдон турат, бирок көлөмүм кичирейген байкап жатам. Өйдө көтөрөбүз. Мен көлөмүм ошол бойдон турат. Азайтыш керек, ал үчүн так даана аткарыш керек. Көлөм негизги кандай десе, бизде белден биринчи ирет кетиш керек, анан колдорубуздан жакшы кетет. Ийнибиз ылдый түшөт дагы, бүтөш көлөм өйдө көтөрүлөт, анан мойнубуз дагы кичине узаргансып кыймыл аракет болот экен. Алмаштыралы. Астыга, ылдый жакка. Анан тескеринче. Эгер сол бутуңуз асты жакта болсо, оң колуңуз ылдый жакка, сол колуңуз өйдө жакка. Төшүбүздү көтөрөбүз. Дагы. Мен тескери карап алып. Эң сонун. Ушундай да? Эй. Жок, мындай да. Жок, жок, тура, тура. Жамбаш линиясы ылдый жакка, төш өйдө жакка. Кыйынчылык болсо, тизеңизди коюп койсоңуз деле болот. Өйдөрөөк. Дем алууну унутпайбыз. Эң сонун. Өйдөрүлө көтөрөбүз. Эми колубузду астыга, төшүбүздү астыга бир линияны жаратабыз. Бир линия, Расул. Эң сонун. Арткы согончоңузду тартасыз, тизеңизди түздөйсүз. Эң сонун. Колуңуз астыга. Эми колубузду ылдый жакка, сол колубузду ылдый жакка, оң колубузга артка кеттик. Сол бут менен мага кыйыныраак болуп атат. Дагы. Жакшы да. Сол менен негизи эле мамиле начар болуш керек. Дем алабыз. Тескеринче жазасыз, Расул. Бирок ошондо дагы төшүңүз менен кетет. Расул, төш да кетет. Эң сонун. Дагы. Бул кыймыл аракет кыйындык жаратса, бутуңуз көп нагрузка болсо, бул кыймыл аракеттен жазасыз дагы, анан өйдө көтөрүлсөңүз болот. Кичине көнөсүз. Акырындап, э? Дагы. Ушул сонун турбайбы? Дагы мындан да жеңилирээк жокпу? Бар жеңилирээги. Эми ылдый жакка түшөбүз. Ушул эле нагрузканы ылдыйдан өйдө көтөрүлөбүз. Бирок тизебизди койбойбуз, э? Өйдө ылдый. Тизебизди түздөгөндөй, э? Бүгөбүз, түздөйбүз. Белибизди көп ийбейбиз. Дагы.
Бул кичинекей кыймыл аракеттер эң сонун умурткаларга. Жакшы эле кыймыл аракет, чоң эле кыймыл аракет. Алмаштыралы. Жакшылап кармайсыз, э? Адамды кичинекей эле нерсе менен кыйнап койсо болот экен да көрсө. Албетте. Түздөбүз. Ылдый жака. Канча бул жылдап тери болуп калды. Расулдун терин көргөзүп койсоңуз. Дагы мөлтүл мөлтүр мөлтүрөп мончок тер агып ыр жара тейбейинби? Эң мастыга. Эң сонун. Эми ушул эле кыймыл аракет менен кошо планкага өтөлү. Ой, планка. Планка, оңой планка. Бул позицияда колубузду ылдый жака ийнесинин линиясына коебуз дагы тизебизди бүгөбүз. Анан кайра артка тартылабыз дагы тизебизди бүгүп бир жака басып бараткандай же көтөрүлүп аткандай эми аракет. Бирок ошол менен кошо тизебизди көтөрөбүз, э? Расул, тизебизди тийгизбейбиз. Жамбаш линиясы ылдый жака. Мындай эле туруп туруш керек окшойт. Кеттик. Көнүгүүлөрдү жасап жатканда бул жок да, оператор балдарга күлүп калабыз да. Дагы пресс иштейт. Эң сонун. Түз кармайбыз. Анан карама каршы кыймыл аракети. Оң бутуңуз менен сол чыканакка. Сол кол бутуңуз менен оң чыканакка. Кеттик. Дем алабыз. Дагы. Сыртка карай. Эң сонун. Тизебизди бүгөбүз. Ылдый жака умтулабыз. Мен эң жакшы көргөн ушул көнүгүү. Балакай позасы, э? Ылдый жака, жамбаш линиясы ылдый жака. Эмне үчүн балакай көнүгүү? Билбейм, балдар балким ушул позасына тартылат, бирок йогада балакай позасы да. Бул негизи келин. Келиндин позасы болуш керек да. Келиндин? Жок, келиндики башка. Жүгүнгөн да ушинтет да. Эми мынчалык жүгүнбөйбүз го деп ойлойм. Көбүрөөк катай кетирип койсо. Эгер ушул позицияда эң сонун функционалдык көнүгүү бар. Мындан ылдый, кандай десем, бир торчодон ылдый жактан өткөндөй кыймыл аракет. Ылдый өйдө көтөрүлөт. Бирок ушул линияда толкуу боюңузду жерге койбойсуз. Тизеңизди коесуз дагы анан артка көтөрүлөсүз. Кеттик. Чыканагыңыз сырт жакка кетип калбайт анча. Чыканакты койбойбуз, Расул. Эң сонун дагы. Дагы ылдыйдан өйдө. Эң сонун Расулдуку сонун болуп атат. Дагы. Биринчи жолу. Дагы беш жолу. Молодец. Төрт. Ылдыйраак. Үч. Расул ашыкча салмактан. Үч. Үч эле болду. Үч. Арыла албай жүрөт анан. Эки. Ушул көнүгүүнү күнүнө канча жолу кайталаса ашыкча салмактан арылат? Бир. Жыйырма беш жолу. Жыйырма беш жолу күнүнө. Эң сонун. Ушул позицияда кармап турабыз дагы өйдө жакка тартылабыз. Кеттик сончокту артка. Төшүбүздү өйдө ийнебизди ылдый жака. Төшүбүздү. Эгер грыжа, протрузия бар болсо, бул позицияда кыймыл аракетти төштү астыга тартып, ийнебизди ылдый жака. Эң сонун. Эми өйдө жака көтөрүлөбүз, э? Акырындык менен. Расул кандайсыз? Расулдун терлери агып кетип жерге тамчылап. Эгер баары жакшы болсо, биздикидей артыңызда жана микрофонго керектүү заттар же нерселер жок болсо, ушул позициядан өйдө ылдый түшсөңүз болот. Планкадан анан кандай десем, көргөзө кетсем, э? Эгер кое бере бербесем, астыдан акырындык менен акыркы көнүгүүлөрүбүздүн бири болсун, э, бул.
Анан өйдө жок. Муну 15 жолу жазап койсоңуз болот. Биз деген 2 жолу жазап туруп көргөз коёлу. Ылдый жака, ылдый жака. Бул чоюл менен кыймыл аракетти жакшы булчуктарды чыңалдыруу, э? Расулов не алып кетти. Да бир жолу көргөз койсоң. Ушинтип алып жатып аласызбы? Жок, жатпайбыз. Ошентип туруп бүтүрүп кой анда. Эми бул бишине ооруп вариациясын көргөзүп атат Расул балким, э? Бирок биз ушу менен эле кыймыл аракетти бүгүн бүтүрүп койсок болчу дай. Аба. Ава, ардактуу. Теле көрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Чет жактан, сырттан балким мына ушул отургучтун үстүндө отуруп, кофе, чай кармап алып отурсаңыздар, татаал көрүнүшү мүмкүн, бирок мына кыйынчылыктын баары бетинде турат, өзүңүздөр көрсө шылкылдап тер болуп калдык. Бул чынында аябаганда оңой көрүнгөн менен аябаганда татаал көнүгүүлөрдүн бири. Дүйнөлүк статистикага багына турган болсок, аялдар эмне үчүн көп жашайт анткени? Көрсө бирден бир себеби мына ушул ден соолукка ийилчектикке көбүрөөк баш баккандыгыбыздын да бир себеби болушу мүмкүн экен. Ошондуктан мына ушул биздин ден соолугубузга кам көрүп көбүрөөк булчуңдарга эмес, мына ушул булчуңдардын арасындагы кан тамырларга жана башка бир ден соолукка системаларга артоо баарына ийилчектикке көбүрөөк маани бурсак, мына ошол нерсе ден соолугубузга пайдасын тийгизет. Спорт менен достошумуздар, Айсалкынга чоң ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым биздин эфирде кубантып, биздин ден соолугубузга пайда алып келет. Биз эфирибизди улантабыз. Кийинки конокторо менен тааныштырганга дагы даярбыз, фактыларды айтканга даярбыз. Азыр биз эс алып алалы.